Салам, достор! Бүгүн биз бета версия улаганды үйрөнөбүз. Ал үчүн каналга катталып, лайк басып кеткиле. Бул үчүн приложение өткөрүш керек болот. Бул приложение өткөрүш керек болот. Бул үчүн комментарий ссылкага таштап коем, ошо менен өткөрүп алсаңар болот. Буну гость менен киребиз. Гость менен басканда ушундай ID чыгат үстүндө. Ошону скриншот кылып алыш керек. Анан будан, Free Fire'дан чыгабыз. Азыр катып атат, күтүп тургула. Чыккандан кийин Googleга киребиз. Googleга кирип, мен жазган жазгыла. Буну деле комментарийге калтырып коем, ошондон кирип кетсеңер болот. Жазгандан кийин unlockffbeta.com болот. Сайт ачылат, ошол сайтты басасыңар. Сайтты басканда ушинтип кичине загрузка болуп турат. Астыңкысын басабыз, жазуу. Астыңкысына реклама чыгат. Чыгабыз будан, кайра басабыз. Дагы продолжить басып чыгабыз. Дагы ушинтип басып чыгып, айдын жазыш үчүн дагы чыгабыз, басабыз. Ушинтип чыгып турабыз. Кирген сайын чыгып, кайра ошо айдыны басканда туруп калабыз да. Анан ошол жерде беркиге кирип атканда ID чыккан, айдыны ошону басып жазабыз. Чыгабыз, дагы басабыз, чыгабыз, басабыз, чыгабыз. Ошол жерге айдыны жазабыз. Астында көк кнопканы басабыз, дагы ушинтип катыйт. Продолжить басып чыгабыз. Дагы басабыз, баскандан кийин дагы чыгабыз. Басканда ушинтип оборотко болуп калганда токтоп турабыз. Биринчи кадамдан өттүк. 1 секунд дагы басабыз, дагы чыгабыз, басабыз. Ушинтип загрузка болот, дагы секунд берип басабыз, чыгабыз, басабыз, чыгабыз болуп басабыз. Айланат. Үчүнчү кадамдан өттүк. Басабыз, чыгабыз, басабыз, чыгабыз. Басабыз, чыгабыз. Ушинтип оборотко болуп, бул кирди, ошо уланды. А мындан чыгып, берки приложениеге кайра киребиз. Приложение басканда бул уланды да, гость менен киребиз. Google аккаунт болсо уланбайт. Гость менен кирип, катып атат. Күтүп турасыздар, телефон катып калды. Жерден Xтарды басып, берки Free Fireга киргендей эле болуп киресиз. Азыр туруп турабыз, достор, катып атат. Чыгабыз, эми ушундай аккаунтка кирип калабыз. Бул аккаунтка мен мурун кирген үчүн ушундай эмоцияларга коем. Биринчи киргениңерде эмоция жок болот. Анан досторуңарга подарка жөнөтсөңөр болот. Подарканы жөнөтүш үчүн друзьяга дос кошуп, запрос менен запрос алып, магазинден, мисалы үчүн, одежда коллекциядан подаркалар жөнөтөбүз. Сосын олд эмоциялар болот, ушуну 10 000 алмазга жөнөтөбүз, подарка кетти. Куплено болуп калат жөнөткөндө. Кийин командагы эмоцияларды жөнөтсө болот. Ушу, мисалы үчүн, 25 000 сом, 10 000 алмаз. 10 000 алмазга кетти. Ушинтип жөнөтсөңөр болот, достор. Оружие жөнөтсөңөр болот. Складка кирсек, одежда, ушундай көп одежда болот. Free Fireда чыккан кийимдер буякта болот. Катып атат. Достор, күтүп тургула.